кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу марва телекөрсөтүүсүнүн көрөрмандары насыйкат радиосунун угармандары сиздер менен жолугушууну насип кылган жараткан аллахыма чексиз чексиз мактоолор жана шүгүрчүлүктөр болсун пайгамбарыбыз мухаммед мустаа саллалаху алейку вассаламга у саламдар болсун урматтуу көрөрмандар түз эфирде эстеретип программасынын көрсөтүүсү жүрүп жатат бүгүнкү көрсөтүүнүн темасы медициналык психология жагында же болбосо медициналык психологиянын адамдарга кандай жардам жардамы бар ушул жөнүндө биз сөз кылабыз бүгүн ушул ә, көрсөтүүгө көрсөтүүгө ә, психология илимдеринин кандидаты ишеналы арабаев атындагы кыргыз мамлекеттик университетинин психология кафедрасынын доценти мурзаев маматали султановичти чакырганбыз кош келиңиз маматалы мырзаевич султанович рахмат урматтуу маматалы султанович бүгүнкү ушул көрсөтүүбүздө биз турмушта өтө көп учураган айрыкча жаштардын арасында учураган психологиялык жардам анын ичинде медициналык кандай психологиялык жардамдарга адамдар муктаждыгын көп угуп жүрөбүз ушул жагында сиз эмне пикирлериңиз бар ушуну угайлык дедик эле рахмат өтө кызык суроо жакыныраак өтө актуалдуу суроолорду бердиңиз мунун актуалдуу экендиги азыркы кезде жакыныраак микрофон психологиялык жардам алуу максатында ар кандай адамдар ар кандай психологиялык группаларга топторго же болбосо психологиялык бир кабинеттерге кайрылышат Бұл биздин кыргыздардын арасында жайылып жатқан жаңы маданият ал эми чет өлкөлөрдө болсо бул айланған айланган көрүнүш биринчи суроого жараша чечип алсак медицина бар анан психология бар ошол психологиянын Бір тармағы, бұл медициналық психология деген тармақ бар Бұл деген сөз психологияның жетишкендиктерин медицина тармағында колдонуу ошон үчүн медициналық психология деп аталат андан кийин биз ажыратып алышыбыз керек азыркы кезде азыркы кезде психологиялык психотерапия андан кийин медициналык психотерапия деген эки түшүнүк жашайт Медициналық психотерапияда адамдың ооруган жери болса, психический орусы болса, медицинский психотерапия керек болады. Психиатрияға байланыштуу оорулар болса, медициналық психотерапия жүрөт ал эми адамдын жан дүйнөсүндө қандайдыр бір психикалық, өзгөрүүлөргө байланыштуу пайда болған нормадан четтөөлөр болсо аны психотерапия психологдор жүргүзүшөт Бұл психологиялық терапияның негизги кызматы болуп саналат азыркы мезгилде азыр ушул клиникалык психология деген адистер бүтүрүлөт практик психолог дегендер бүтүрүп атат ошолордун көбі ушул адамдарға түздөн түз жардам беріп жатышат ошон үчүн биринчи психологдор эмне иш кылат дегенди чечип алсак азыркы кезде психологдор беш түрдүү багытта иш алып барат биринчи бул психопрофилактика дейт бул дейт ар кандай психикалык бузулуулардын алдын алуу багытында иш жүргүзөт да экинчиси психодиагностика деген адамдын жекече инсандык өзгөчөлүктөрүн аныктай турган методдор аркылуу ошол диагностика коюп берет ошол психодиагностика деген атайын тармак айта турган болсок тесттен өткөрөт атайын акчаларды алып туруп тесттердин ар кандай түрлөрү бар ошолордон өткөрүү аркылуу адамдын өзгөчөлүгүн ачып берет диагноз деген сөз өзү распознавания таанып билүү ооруну таанып билүү деп айтылат медицинада ал эми психологияда адамдын психикалык мандемин психикалык оорусун же болбосо психикалык өзгөрүүлөрдү инсандык өзгөрүүлөрдү таанып билүү ушул психикалык диагностиканын немеси болуп саналат мазмунун түзөт үчүнчү багыт психолог иштей турган үчүнчү багыт бул психологиялык коррекция деп коет психологиялык коррекция деген адекваттуу жүрүм турум бар анан адекватсыз жүрүм турум бар анан нормадан четтеген жүрүм турум бар ошол жүрүм турумду нормага алып адекваттуу болушуна үш үчүн психолог таасир этип отуруп туруп коррекция жасайт жүрүм турумунда түшүнүктөрүндө бул үчүнчү багыттагы иш андан кийин төртүнчү багыттагы иш бул психологиялык консультация берүү психологиялык кеңеш берүү психологиялык жардам көмөк берүү мына ошол психологическая консультирование дегенибиз ушул азыркы мезгилде психологдордун негизги жүргүзүп аткан иштери Бұл психологиялық консультирование консультация ушул адамдын ар кандай психологиялык жан дүйнөсүндө пайда ички дүйнөсүндө пайда болгон өзгөрүүлөрдө суроолорго жооп алу психологтан, адистен жооп алуу ошол аркылуу өзүнүн жүрүм турумун жашоосун норма, нормалдуу абалга алып келүү мына ушул психологиялык консультацияның психологиялық көмек жардам кеңештин атқара турган кызматы ушул психологдун акыркы кызматы багыты турган бул психотерапия психологиялық психотерапия деп коет дагы кайталап айтам психологиялык психотерапия бул нормалдуу адамдардын психикасындагы айрым проблемаларды жою чечүү жоготуу үчүн колдонулат Medisin medisinalık psikoterapi ya psikyalık var adam enişte. O Oşon için canağdayı psikoloğa bargandan uyal baş gerek. Sopt baso alamadım. bu gün söz kılarsın. Sop baso alamadım. Az bu gün de söz kılarsın. Az bu класска типке бөлүнөт бөлүнө турганын айтып кеттиңиз Медициналық психология и психотерапия а сіз ошол медициналық психология жағынан эмнени айта аласыз мен медициналық психология боюнча көп нәрсе айтам а бирок бұл жерде айтыштын керегі жоқ мен психологиялық жақтан айтайын Психологиялық жақтан кайтат дегенде ошол медициналық психотерапия каяктан жаралды дейбиз медициналык психология қаяқтан жаралды дегенде психологияны түзгөн кишилердин бардығы ошол медициналык психотерапия медициналык психология психологиядагы теориялардын негізінде жаралған. айта турган болсок зигмунд фрейд деген бар Зигмунд oh, фрейд деген ушул медициналык психотерапиянын атасы дейді. ошол месмер дейт шарко дегендер болғанда ошолордун гипноздон жасап келген психотерапиясын андан ары мындай өркүндөтүп отуруп туруп азыр биз билген психотерапияны азыркы биз билген медициналык психотерапиянын өзөгүн ушул фрейдтин окуусунун негизинде түзүлгөн азыр адамдарга жардам берип келе жатат бул жерде эки гана нерсени ажыратып алышыбыз керек азыркы мезгилде шизофрения менен ооругандарды психотерапия менен психологиялык психотерапия менен сакайткан атайын направлениялар бар Неофрейдизм дегенде гарри салливен деген ошол де, тапкан да адамдардын ма? шизофренияны мамилелешип отуруп туруп мисалы үчүн шизофреник бир нерсени туура эмес айтса биз туура эмес айтты дейбиз ал эми ошону туура кандай болот Dağı bulantçı desem al özü çeçilip durup demiyor lan. Bu şul cirde adamdın özgürçülüğü var. Biz emneni görsek alar biz kör göndü beyt. Alar biz kör göndü şizofrenik olur. Alar özünü çok öğret dünyanı. Buna o şundan o şundan. Adam dünyanı tanıp bile ve bilmeyi bir degende konstruktörü yöne degen teori teoriya var. Bunda adam özü meyesinde айлана чөйрөнү конструировать этип туруп көрөт дейт чагылдырат hmm. дейт а шизофреник оорулар ошо конструрировать эткенде өрттү көрүшү мүмкүн дейт же болбосо башка нерсени көрүшү мүмкүн дейт жамгыр жаап атса алга башкача сезилиши мүмкүн дейт анын кабыл алуусу ошондой дейт мына ошол психологиялык психотерапияда клиентти урматтоо деген принцип бар кандай дегенде ушул клиент келсе келсе мурда оору деп жүрүшкөн да анан медициналык психотерапиядан бөлүш үчүн психологиялык психотерапияда келген адамды клиент дейт ошол клиенттин ценностн ценностун сыйлагыла дейт урматтагыла дейт ошону дейт неме кылгыла дейт анан ошол ар кандай психологиянын илимдердин агымдары бар ушул агымдары өзүнүн психотерапиясын жүргүзгөн мисалы үчүн ала турган болсок фрейдте психоанализ турат анан адилердее адилердик терапия деген бар бихеверизмде поведенческая терапия деген бар жүрүм турумду өзгертеді мысалы үчүн сүйлөшө албай тұрғанды адамдарға ушул атайын сүйлөштүрүп үйретіп жүріп адамды сүйлөшө турган кылып жиберишет аутисттерди а бул ушул әрбір бир теориялык негизди таасиринде адам белгілі бір ошол окумуштуулар белгілі бір лечениялардын системасын иштеп чыгышкан Қазір сіздіге ұшыл азыр медициналык психологияның илимий негіздерін түшүндүрүп атасыз да сиз бір бир суроо келип чыгып атат да бизде ушул учурда бишкек шаарында ушул психология бойынша кандай иштер жүріп жатат Біз сіздің терминді чаташтырбаң Медициналық психология эмес обычный қандай кандай иш кылып жатат десеңиз туура болотмен ката кетирип койдум ар бир көшеде азыр психологиялық кабинеттер ашылып алды психологияны бүткендер, анан сертификат алып алғандар. ушул жерде бірдекен айтып кетелі мына ушул улуттук университеттен Арабай университетінен, славянский университеттен анан жана башка жерден оштон жанагыдай психологдор бүтүп чыгарат да алардын айрымдары клиникалык психологдор айрымдары кайсы окуу жайларында бүтөт бүү кайсы окуу жайлар ылайыкташканазыркы мезгилде кыргыз улуттук университетинде психологдор даярдалат андан кийин арабаев атындагы мамлекеттик мамлекеттик кыргыз мамлекеттик университетинде даярдалат славян кыргыз славянский университетте даярдалат ошол жерде клиникалык психологдор да андан кийин барып туруп жанагы кыргызская российская деген академия бар алар даярдайт эки үч жылдан бери мук даярдайт буларды даярдашат ошондой эле ала тоо даярдайт анан манас университети даярдайт мындай жалпы элдин кызыкчылыгында сизге суроо берейин шашпай туруңуз ошолордон чыккандар айрымдары магистратураны бүтүп айрымдары турмуштарда практикадан өтүп ошондой жанагыдай практикалык иштерди алып барып атат кайсыл жерде мектептерде hmm. алып барып атат көбүнчө дагы башка иштерди жасап атышат ошону менен бирге мына бул адамдарды частный кабыл алгандар көбөйүп жатат бул биринчи нерсе экинчи нерсеси айрымдар атайын сертификат берип бүтүрүп атат чала була билет чала була сүйлөштү билет психологияны терең билбейт бирок адамдарды кабыл алам дейт эми жанагы орус тилинде чыгып калат кыргыз тилинде чыгып калат жанагы атайын эмеде facebookта youtubeта өздөрүнчө группа түзүп алып ошо белгилүү бир түз э, эфирлерди жүргүзгүсү келет же болбосо тренингдерди жүргүзгүкелет семинар прямой эфир кылгысы келет ошондой кылып туруп иш алып барып акча тапкысы келет эми e, ошондо карап көрсөңүз сексен миңге окуйт экен ошондойлор бир кагаз үчүн анан мен айтты биз эми теориялык жактан практикалык жактан аз эле акчага берип атсак алар ошондой бир азыр маматай султанович кечиресиз сөзүңүздү бөлгөнүмөчү азыр сиз бир ооз сөз пикир менен айтсаңыз да азыр ошол психологко кеңеш берип жаткан жеке структуралар жеке адамдардын ошол берүү деңгээли канчалык аны мониторинг кылгандар аны атайын изилдеген а жок мен мисалы үчүн өзүм андайларга барбайм анан кийин аларды мен изилдеп көрө элекмин сүйлөшүп да көрө элекмин а бирок жанагы прямой эфирге чыккан коучтар анча мынча сүйлөгөндөр билиминин психология боюнча түшүнүгүнүн төмөн экендигин эми сөздү айткым келет ошо диплому барга гана барсаңар деп айткым келет да психолог деген дипломы бар ишеничтүү өзү жалпы эле психологго кайрылганда өтө этият болуш керек себеби психологтун өзүнүн куралы бар эгерде туура эмес куралды колдонсо адамды жок ушул жерди тактап коелу окурмандар эмне үчүн коркунучтуу учуру кайсы учуру эгерде психолог туура эмес таасир этсе бул жерде ятрогенная болезнь дейт да ятрогенная болезнь дегендин өзгөчө түрү ушул психологдордо болуп калат же болбосо башка түрлөрдө болуп калат да психолог көп таасир эте алат кандай таасир этет дегенде аң сезимге бей подсознанияга таасир эте алат эмоциясына дагы башка жерлерине ошон үчүн жанагыдай эгерде адептик жагы ыймандык жагы психологдун билими болуп туруп адептик жагы өспөгөн болсо ошол өзүнүн колундагы куралды туура эмес колдонуп коюшу мүмкүн мисалы чүн сиз келдиңиз менин сізді сизди эки жолу жолукканда сізді сақайтып койсо болады. проблемаңызды жоюп койсо болады. анан акча мени кызыктырат айтам хашим мырза сиз он жолу келишиңиз керек он жолу келгенде анан эмне болады. мен сізді, созом созуп отуруп туруп башка уурууу чыгарып ү татаал маселеаазырэми ошон үчүн психолог биринчи кезекте ыйманды болуш керек демек исламдан кабары бар болуш керек жок эме болуш керек духовный жактан рухий жактан бийик болуш керек ал көрүнгөн адамдын колуна андай куралды бербеш керек да мен айтат элем айтат элем ушул жанагы элдер ушул психологдордун жардамын алыш керек бул өтө жакшы болот мисалы үчүн баласы оқи албай аткан болса баласы ұруша берген болса же баласы ыйлай берген болса мына ошондой мезгилдерде же адам менен сүйлөшө албаса ушу психологдор неме кылышат да анан эми айта турган нерсе мына психологиялык консультация бул аз боло турган нерсе беш алты жолу укканда эле чечилип калат да ал эми психотерапияда тозуп жиберишет да айрыкча мына психоанализ деген багыты бар да алты ай жети ай эки ай үч ай бир жыл эки жыл созо беришет да ошон үчүн азыркы мезгилде ошону сындашат созуп жүрө берет сакайты бербейт деп да а тез сакайтып бере турган дагы өзүнчө бир багыттары бар, бар. да азыр биз психологиялык кызматка <сесе> психологдун психология кызматына муктаж болуп аткан адам көбүнчө кандай топтогу адамдар кандай жаштагы курактагы адамдар кандай акыбалдагы адамдар ушул психологдун кызматына муктаж болуп калышат биздикилер жакшы түшүнө элек биринчиден биздин маданиятыбыз өтө башкача өтө маданиятыбыз башкача экендигибиз бир туугандар бири бирине сырын айтат анан ушул эне кыз энесине өзүнүн сырын айтат жакын туугандарына сырын айтат бул деген сөз психологдун кызматыны жокко чыгара берет ал эми чет өлкөлөрдө бирөөнүн сөзүн бирөө укпайт бирөөнүн проблемасын бирөө кызыктырбайт ошон үчүн проблема жаралды психологго бара берет ошол үчүн психологдор медиктерден тең бай жашайт и көп акча алышат өтө кымбат кызмат ушул психологдордуку азыр Құшым. биздики эми эми гана көтөрүлүп атат ошондойлор бар экен бир сааты үч сомдук психологдор бар экен барлар бара беришет да мен айта турган нерсем мына ушул психологго кімдер барат дегенде психологдорго ушул жанагы нерви бузулгандар барат нерви бузулган бизнестен иши жүрүшпөй калып банкротко учурагандар дагы башка маселелерден сүйүү жаатында эмоционалдык жақтан. анан план түзө албай аткандар адамдар менен мамилелеше албай аткандар бизде жанагы жанагы адамдардын эмпатичный мамилесинин натыйжасында жақын адамдардын психологдордун кызматын төмөндөтүп коет да азыр эми ошол уйкусу бузулса жөн эле тревожность hmm. деп коет тынчсыздана берсе дагы башка башка бирдеке же болбосо коркуу пайда болгон болсо ар кандай страхтар бар да ошолор болгон болсо азыр кайрылгандар көбөйүп атат да азыр эми мынаул азыр ишсиздик башталат акча жетишпей башталат жакында кризис башталат дүйнөлүк согушка кирип кетип баратабыз мына ошолор баардыгы адамдардын немесин душасын аң сезимин сындырат да кээ бирөөлөр оңолот кээ бирөөлөр оңолбойт ошондой кыйынчылыктарда психологго кайрылгыла деп айтар элем да мен оңдоп коет эгерде мисалы үчүн адам намаз окуп жүрсө же болбосо медитацияга түшүп жүргөн болсо өзүчү дайыма ошондой жанагы турмуштун андай мындайларынан өзү чыгып кетет а көп адамдар адамдарга жаңағы психологдорго муктаж бара тургандар ар кандай курактагылар кээ бирөөлөрүндө өлүм коркунучу бар оорудан корко берет ж жок оорудан психолог ошону сакайтыш керек же болбосо жанагыдай бирөөнү жек көрүп калган ошону унутулбайт же болбосо бирөөгө капа болгон жүрө берет мына оорунун сиз рактарды дарылап жүрөсүз опухолдорды дарылап жүрөсүз психологдор айтат да эмне үчүн опухоль пайда болот ушул капа болгонду жоготпогон үчүн бирөөгө капа болгон ошо капа болгонду жан дүйнөсүндө сактап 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 жүрүп өзүнүн организмин бузуп жиберген дейт моундай бир учур бар андай учурлар бар аныкталган учурандай учур ал ушул оорунун пайда болушунда адамдын рухий жагы өзгөчөлүктөргө ээ да а психолог ошол рухий кыйналууларды тегиздейт жоготот да жоголушуна жардам берет таптакыр жогото бербейт эми мисалы кээ бирөөлөрдө мисалы бир аз коркогураак болсо ошо коркоктукту жоготот страхтарды жоготот мисалы үчүн жанагы самолетко уча албай кыйналгандар бар караңгыдан корккондор бийиктен корккондор жалгыз калгандан к дагы башка ошолордун баардыгынм ме? азыркы мезгилде балдар мынабул жанагы ар кандай нерселерди көрүп атат ашша маалыматтарга ээ болуп атат ашша маалыматтарга ээ болуш психикасын жан дүйнөсүн ички дүйнөсүн бузат а бул психологдорго азыр окуучулардан баштап алып барыш керек эмне үчүн компьютерден башканы кармабайт эмне үчүн сотканы колунан түшүрбөйт эмне үчүн сабакка көңүл бөлбөйт психолог иштеген болсо ошол жанагы бир жака кеткен багытты көп жака багыттап коет сиз менен биз көп жака кызыгабыз жок максаттуу жака багыттап коет максаттуу багытташ багытташта кыйын да максаттуу жака багыттаганда биз аны жетелеп калабыз бир жагыначы мисалы үчүн бар да мисалы үчүн шахидкаларды даярдайт да максаттуу түрдө багыттайт өзүн өзү жагдырып бергенге элди өлтүргөнгө ошо максаттуу деп коет Біз да а биз анда неме кылабыз пайдалуу коомго пайдалуу жакка багыттайбыз да биздин ишана ошондой багыттарда кетет ушул бул өтө оор иш психолог биринчиден билими күчтүү болуш керек анан рухий жактан анан тажрыйба болуш керек ал неменин өзүнүн талаптары бар да психотерапиянын өзүнүн принциптери бар эме консультированиянын өзүнүн принциптери бара кечиресиз азыр ушул жалпы окурмандарга түшүнүктүү болуш үчүн башында дагы сиз айттыңыз азыр дагы белгилеп атасыз психологдун өзүнө маани берсек психологдун өзүнө психолог азыр айттыңыз терең билимге ээ болуш керек деп эң негизги талаптардын айтып жатасыз да эми психолог қандай білімдерге ээ болуш керек бұл сұрақ туура емес суроо да қандай білімдерге ээ болуш керек білімдерге д маркисттик билимде же болбосо шығыс философиясы деп айтышың туура емес болып калат да өзүнүн психологияның өзүнүн курсу бар да мысалы үчүн сизге айтып коеюун психология бұл психология деген эле нерсе эмес да бул байыртан келе жатқан адам пайда болғаннан бастап келе жатқан өзүнчө илим айта турган болсок астрологический адамды билүү бар таанып билүү да. бар да Бұл өзүнчө бір білім. анан кейін аристотель плотондон башталган байыркы грециядан башталган психология бар анан кейін 1879 миң жылдан баштап илимий психология келе атат да биз кайсыны айткан болсок ошолордун баардыгына ээ болуш керек азыр емі... шашпай туруңу мен психолог эмне үчүн эмне кандай билимге керек азыр мен айта турган болсок мынабул фрейдизм психоанализ деген бар, бар. <number> ошону билиш керек же болбосо неме деген бар транзактный анализ деген бар транзактный анализ дегенди билиш керек шашпай туруп анан кийин гуманисттик психология деген бар гуманисттик психологияны билиш керек сизге айтып коеюн анан гештальт психология деген бар анан когнитивдик психология өтө көп да ошолордун баардыгын билиш керек мисалы үчүн гештальт психолог дегени өзүнчө иш алып барат когнитивный психологмун дегени өзүнчө иш алып барат мен психоаналитикмин дегени өзүнчө ш алып барат Şimdiniz mi? Psikoloğu, psikologları özünün içerisinde bölünüp gidiyor. Kaysı bilimde hmm. güçlü alanın acarışı. Azim eski düşünür benim. Erik Berin'den transakti analiz dediğim var. Al ki şeytan. Adamın içinde üç adamca caşayt dedi. Sizin için bizde üç adamca caşayt. Hmm. Haşim Bala, Haşim Normal Nevzrosli, Haşim Raditil. Adam benim amirleşken ne olup gidiyor? бирөөсүнө позицияны кармайт мысалы үчүн сизде жаман адат бар родительдин позициясынан сөйлейсіз диктовка кылып сүйлөйсүз акыл үйрөтүп сүйлөйсүз бул адамдарга жакпайт түшүндүңүзбү анан жаш б кээ бирөөлөр болсо жаш балага окшоп алат аялы менен сүйлөшүп атса аял бир серьезный сөз айтып атса ал жас балаға окшоп жауап береді мына адамдардың эмеси мына ушул балалықты жоқ кылыш керек ал сіздегі жаңағы родитель дегенди жок кылып туруп хашим взрослый акылдуу молекулярный биологияны күчтүү билген ананы катуу билген адам катары түшүнүшүбүз керек да ушол взрослый деген ушул бала баладай жүрүш керек а кээ бир балдар чоң атадай сүйлөйт да а бул өтө туура эмес болуп калат мамилени бузат оорулукка алып келет мына ошол транзактный анализ деген атайын эрик берн деген изилдеген ошону үйрөнөт ошол трансак анализ кыла турган болот адамдын жүрүш турушун карап туруп эле ошону билет да ошого жараша өзгөрөт эмне үчүн ажырашуулар болот эмне үчүн жанагындай түшүнбөөчүлүктөр болот эмне үчүн нааразычылыктар болот мына ошол адамдын позицияларынын туура келбегендигинен болуп калат эми урматтуу маматав султанбаевич менин суроомду дагы бир такташтырайын сизгечи азыр психолог терең билимге ээ болуш керек дедик да ушуну мына сиз расшировка кылып берип атасыз да азыр сиздин пикириңизден улам менде ушундай бир суроо туулуп атат демек психологиялык жардамга муктаж болгон адамдар үчүн бир психолог өзү толук анын суроо талабын канааттандыра албайт канааттандырат жок сөздү уксаңызчы демек психологдордун консультациясы коомдо пайдалуу болуш үчүн демек психологдордун өзүнчө бир группасы болуш керек деген бир пикирди айтты ошол туура болобу группасы өзү вообще эле адамзаттын өнүгүшүндө ислам дининде деле жааматты жогору коет да вот бир жамаат менен топтолгон бир жааат болуш керек деген пикирди айтып атам ошол туура эле болобу жааматка бириккиле жааматта береке бар жаатта өнүгүү бар дейт да бул айткан туура бул өтө бул макаренко дагы бул өзүн далилдеген анан адамдар атайын ошол топко биригет сиз айткандай группаларды түзүп алышат да ошол мисалы үчүн немелер болуп калдыбы жанагыдай атайын байлар ачып коет да эки үчөөсүнүн группасын алып коет неме кылып коет анан ал бир көргөндө эле билесиң кайсынысы неме кайеринен кемчилик кеткен кайсыл жеринен бузулган кантип оңдосо болот деп мисалы үчүн когнитивный жанагыдай турмушту нормалдуу кабыл ала албаса когнициясын оңдош керек да түшүндүңүзбү өзүндөй мен сизди кандай болсоңуз ошондой кабыл алып мен сизди урматтап жакшы көрүшүм керек ушул нормалдуу кабыл алуу болот да а эгерде мен сизди неме деп кабыл алсам нормалдуу кабыл албастан бир бузук түрдө кабыл ала турган болсом жөндөн жөн эле сизди жаман көрө берем да негизсиз эле сиз жакшынакай адам болып тұрасыз елге кызмат қылып атасыз а мен сизди жаман көре берем мына ошол когнициясы бузулган ошону өзүнүн атайын приемдору менен оңдойт да а эгерде жанагыдай уйкусу бузулган болсо дагы бирдекеси болгон болсо жанагыдай самооценкасы түшүп кеткен болсо аны жөн эле башка бир психолог немеси берин эрик бериндин транзактный анализ гештальт психолог андай мындайы жок эле жөн эле оңой эле даярдап коет да өнүктүрүп коет оңдоп коет да убакыт керек болот бирок ошол кадам сайын аракеттерди жасап туруп анан ошол бизде ошол психотерапияда эмне кылыш керек экени кадамдалып жасалып коюлган да мисалы үчүн операция кылганда эми эле өзүнүн эрежеси бар да муну кыласың муну кыласың муну кыласың муну кыласың результат болот а биздин психологияда муну кыласың муну кыласың муну кыласың результат бар ошондой эме да ал жерде жаңы нерсени кошуп иберишке болбойт эгерде кошуп берген болсоң басқаша таасир этип кетеді да ушундай бір іштеліп шыққан нәрселер бар азыр сіздің көңіліңіздің дагы бір турмушта турмушта ошондой эле коомчулукта өтө кең көп учураган көрүнүш бар да турмушта дагы коомчулукта дагы өтө көп учурайт бул психический расстройство психикалык жактан жабыр тарткан бе азап шегіп чегип аткан дейбизби мына ушул ушул жағдайға ға, ға, да бір тоқталып кетсеңиз психикалык бузулуу дегеніміз психикалык бузулуу емнеден болады мисалы үшін жанагыдай жігіт менен қыз кыз сүйлөшүп жүрүп микрофонға микрофонго жакыныраак үйлөнөм үйлөнөм деп отырып туруп үйленбей қалған болса қыз психоалык расстройство болушу мүмкін да анын кээ бирөөлөрүндө болот кээ бирөөлөрүндө болбойт а ошол жанагы ситуациядан чыгарып койсо дагы болот да же болбосо мына жакында баткенде окуя болду баткенде окуя болгондо кээ бирөөлөрүндө азыр да страх бар да коркунуч бар да караңгыдан коркот тарс этет үндөн коркот жашоосу бузулуп калган да мурда спокойный жашо ошол психический расстройство аларды атайын даярдаш керек дарылаш керек аны таблеткалар менен дарыласа болот таблеткаларды беріп, ошол айрым таблеткаларды беру транвилизатор деп коебу анан успокоительныйларды берді, башкаларды беріп туруп ошону қолдону менен бірге, Психологиялық ыкмаларды колдонуу да азыр эми бір расстройство күчөй берет азыр жана айрылғандар бизнесі бизнеси расстройствоға расстройствого кирет да психикалык бузулууга кирип анан анын сізге сизге түшүнүктүүрөөк болсун маалыматтык невроз деген бар да студенттер окуйт студенттер окуп окубай жүрүп сессияга келгенде китепти аябай көп окушат да ошол маалыматты ошол мезгилде окуганда неме кетет расстройство болот да невроз деп коет информационный невроз дейт анда эмне болот дегенде уйкусу качат ачуусу келет жанагы ә, ә, раздражительный болуп калат анан кийин ыйлап жиберет бирдеке болсо ыйлап жибериштин өзі ошо сиз айткан психикалык расстройствонун көрүнүшү бир белгиси негизсиз ыят анан эң өзгөчөлүгү қатты сөйлесең таасир этпейт болор болбос сөз сөйлесең қатты таасир эткендей болып кетеді да ал қиқырса сен де қиқырсаң сенің қиқырғаның мааниге емес та да аныкы уже немеси өтүп кетти жанагы реакциялар өтіп кетет да башкача башкача болуп калат а өзү нормальный болғанда қатты қиқырғанда ал таасирлениш керек еді да мына расстройство деп ушуларды айтады да психикалык расстройство психикалык расстройство түздөрү көп та мисалы үчүн ала турган болсок установкалар деген бар установкасы неме болып қалса жаман болады да адамдынчы өзгөрүп қалса анан кейін жаңағыдай дағы бір неме деп коет өмірге болған установкасы жашоого болған установкасы келешекке болған установкасы мына суицид мына психологтардың бир милдети психопрофилактика дейді да мектептерге барып тұрып, ошол балдар менен профилактика кылып сүйлөшүш керек да азыр эч ким менен сүйлөшпөй калган бала уже даярдан баштайт да бирдекеге ошолорду коомго аралаштыра берсек досторун аралаштыра берсек биз өмүр сактап калабыз да түшүндүңүзбү андан кейін азыр бизде проблема аскерде болуп атпайбы бол аскерде өтө мамиле жакшы эмес балдарды уруп коюп атат өлтүрүп коюп атат кордоп сындырып коюп атышат да жанаы дух духовный жактан бул баардыгы ошол өзүнүн жаман таасирин бул деген психологко муктаж деген сөз тармактар анан мектептерде мектептерде окуй турган балдар өтө көп да кыргыздар таза абада жүрөт таза сууларды ичет жаратылыш сонун жер а ошолордун башы жакшы иштейт а бирок жакшы окубайт мугалимдер күнөөлүү анан кийин ошол окутууну үйрөтпөгөн ата энеси күнөөлүү бул жерде көп проблемалар бар да мисалы үчүн айта турган азыр эми күчөбөй туруң эми у мамата султанбаевич азыр ушул теманы улай улай эле ушул психикалык расстройство учурун дейбизби же психология илиминин ислам менен канчалык байланышы бар эми түздөн түз эле байланышы бар эми мынабу биз ислам динин айтпайбыз жалпы эле динди айтабыз да жок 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 тактап коелук оның ішінде құранда аяттар дейбизби пайғамбарымыз мұхаммед саллаллаху алейхи ассаламдын хадистеринен жок хадистеринен болобу ушул канчалык психлык расстройствого келген же психиоалык жақтан бузулган же психикасы жабыр тартып отқан кишиге қаншалық пайдасы бар мен сізге мындай айтайын біріншіден дин жаралғанда адамға жақсылық қылышты неме қылған көз ир алғанда өзүнө тартыш үчүнчү болбосо адамга бир пайда бербесе адам эч качан динди тутунбайт эле да азыр теңирчилер деле тутунуп келе атпайбы өзүнүн динин өзүнүн ишенимдерин себеби өздөрү үчүн пайдасы бар анан исламга келе турган болсок ислам бул кудайдан түшкөн акыркы дин болгондуктан мунун таасири өтө күчтүү баардык диндердеги жакшы нерселер ушул исламда кармалган да айта турган болсок буддизмдеги йогадагы elementlerden bardağı uşul emede İslam'da kegizilip kalğanda. Kıymıllarında, ...ericilerinde daha başka. Anan yüz ese yogadan küştü de. <laughs> sol emenin dindin, dindin en küştü kızmatı tasarı psikoterapiyalı kızmatı. Şunu takta baytınız. Takta baytkan da aytat. Biz bardağımız deyip Kuday'dan jaratılğamız, Kuday'a varalız dedi. Şimdi biz bu. адам жанагыдай жүз жыйырма биринчи күндө адамға ырыскысы жазылады өлімі жазылады қанша жашай тұрған өмірі жазылады дейді біз ошонун негізінде өзүбүздү сақтаймыз е қырсық болып кетсе мына бекжан деген ырчы өтіп кетті ғой айтабыз да біз е неме болған екен деп құдай пешнесине ушуну жазған экен дагы жакшы жакшы адамдар бар жаш өнүп кетет да мына ошолордун баардыгы эмне экен өзүнүн немесинде бар да пешнесинде жазылган дейт а биз ошол аркылуу эгерде биз эгерде муну айтпасак биз психический расстройство болуп өзүбүз өлөбүз да а биз ошол ошол сактайт андан башка нерсе анан кыргыздарда бир жакшынакай балда болду ыйлабагыла коноктун камын көргүлө дейт коноктун камын көр деген сөз тирүү тирүү адамдын кадыр бар коноктун баркы жогору болуп кетет да алаксытып коет ошол психотерапиялык эми дагы башка башка нерсеси бар да айта турган болсок айтат неме фатиха сүрөсү миң түрлүү ооруга дары дейт фатиханы окусаңыз уксаңыз ошол бар да эми сизге айтып кое берейин кандайча дегенде айтат мээримдүү ырайымдуу аллахтын аты менен баштаймы дейт ааламдардын эгеси болгон аллахка мактоолор дейт ал ыймандуу мээримдүү андан кийин неме деп коет биз сага гана сыйынып сенден гана жардам сурайбыз дейт өзүң бизди туура жолго баштагын дейт түшүндүңүзбү түүд түшүнүктүү болу турат азыр ушул фатиханы окууу ушунун немеси бар да таасири бар да эми бизде музыка терапия деген бар да жомузыкатерапия өтпөй турабы өтпөй туратинден өтпөй турат именно жанагы угулушу угулушу булар адамдын немесин энергетикасын нормалдаштырып таштайт ошон үчүн жана миң эсе таасир миң ооруга таасир этип атат фатиха сүрөсү анан кийин жанагы каф сүрөсү өзүнүн бахара сүрөсү ал көзгө көрүнбөгөн жиндердин таасирин баардыгын еме кыл ташайт бул деген сөз эмне экен ушул жанагы психотерапиянын өтө мүмкүнчүлүгү жаратылыш өзүнчө психотерапиялык таасирин тийгизет музыка өзүнчө таасирин тийгизет ошолордун ичинде адамдын голосу баардыгыныкы эмес кээ бирөөлөр азан айткан болсо жаныңыз жыргай түшөт эмне үчүн жума намазга барышат ошол жанагы окулгандарды угуш үчүн дагы башка башкалар үчүн адамдын жаны жыргап калган үчүн ошого барышат да а дагы психотерапия деген мына чубак ажы да чубак ажы эмне үчүн күчтүү болду анын эки үч фактору бар эң эмеси элге психотерапевт катары таасир этти ооруп аткандарды сакайтты адашып жүргөндөрдү туура жолго салды сооп ала албай өзүнүн жан дүйнөсү кыйналып жүргөндөргө жооп берди даже төшөк маселесине чейин кайрылып жооп берди ошондо психотерапевт катары коомдук психотерапевттик кызматты аткарып жүрүп чубак чубак болуп өзүнчө бир кадыр баркка жетти да ушул психотерапия дегенибиз исламдагы психотерапия өтө күчтүү психотерапия ошол жанагы айткым келер эле ушул ооругандар жан кыйналгандар ошо керектүү сүрөлөрдү угуп угуп туруп анан кийин өзүнү сакайсао анан кийин гаеев деген дагы чыккан да азыр деген атайын жанагыдай адамдын үндөрүнү жанагыдай кылып звукка айландырып туруп адамдын денесине таасир этиш үчүн дарылоонун бир жаңы методдорун чыгарган да жаңы системасын чыгарган вообще эле адамдын жанагындай ооруларын жоготу беришинчи бул дагы ошол жанагы биз айткан исламдын психотерапиялык кызматтары менен бири вообще эле исламдын жанагыдай звуковой таасири вообще эле дүйнөдө звуктун таасирин мындай укмуш деп жүрүшөт да ошол звуковой таасирди исламда колдонгон ошондон жанагы азан укканда азандын үнүн укканда баардыгы нормалдуу болуп калат да а азандын үнү уккан жерде жин болбойт шайтан болбойт деп турат качан а бул ошол адамдардын жашоосуна психотерапиялык кызмат кылып аткан нерсеси да а эгерде ошолор жок болгон болсо сөгүнүп эле отурушат да бири бирин сөгүнүп отурае азыр ушул эле азыр психологиянын ислам менен канчалык байланышы менен кошо мына азыр биздин турмушубузда мүмкүн сиз канчалык көп учуратасыз билбейм го мен көп учуратам адамдардын денесине сырткы дүйнөдөн сырткы дүйнөдөн жашаган жин кирип калып адам баласынын акыл эсин башкарып анан кийин алар молдолуға барып дем салдырганга муктаж болып жатат да мына ушуга ушулардын маселесинде маселесинде психология канчалык ролу бар психологдор ал маселе менен иштешпейт психологдор аң сезим менен иштейт анан кийин беяң менен иштейт жанагы ислам дининде жинологдор менен иштеген өзү жинологдор бар Бұл атайын өзүнчө башка бір направления оқу, анан кейін ұшыл жанагыдай ақыр заман болған сайын ошо жиндердің дағы тәсірлері күчөйт азыр ошондой кандай экендигин биз айта албайбыз да а бул психологияда ал маселелерге тийиштик кылбайт чыгыш философиясында чыгыш философиясында анан жанагы ислам немесинде ушул жинге өтө көп көңүл бөлөт да азыр бизде атайын ошо жин боюнча бүтүп келген адистер келип атпайбы ошол жыргал карынын окуган кыраатын уксаңыз ошол психотерапия сизге өтө күчтүү таасир этет и тактап коелукда маматаы султанбаевич ушул жин кирген адам психикалык жактан бузулууга барат да бузу барат анан молдо айталы жини болок ушуну дем салып чыгарат жинди айдап чыгарат чыгарат бардыг чыгара албайт чыгара турган чыгарат эми кудайдын буйруганы да эми эми жини чыккан баягы жинди денесинен чыгаргандан кийин дагы деле болсо мындай байкасаңыз ошол психикалык расстройствого барган баягы жинкип кирип калып психикасы бузулган адам байкасаңыз молдо болгону жинди гана чыгарып берет да а психикасы бузулуп қалған болады ошого ошону да кандайыр бир психологтор чоң жардамы керек да сиз айткан байланыштарды билбейбиз да бизчи молдолор менен ошондой иштеген психологдор барбы жоку екен деген молдо өзүнүн ишин кылат да анан бизде ал жиндер менен иштеп көргөн бизде окууларда биздин теорияларда бир жин жин боюнча эч ким айтпайт да сөз жок бизде жанагы аң сезимдеги нерсе анан кийин ушул аң сезимдеги максаттын бузулушун максаттары бузулат го смысл жизни бузулганда ошону оңдойт ошону оңдоп коет анда сиз айткан ушу жин ушул жерде болуп калышы мүмкүн да анын элементтери бар атайын өзүнүн алгоритми бар ошол боюнча адлеки система психотерапия деген ошолорду жасайт да адамдын максаттарын өзгөрү себеби анан кийин биздин психологияда эч качан еме жин боюнча бир да неме жок теория дагы жок başka nesiller de yok. Ama bu canağı anan dinde ee, o şunlar var da. Eme siz İslam'da Tanrı bilgen kişisiz. Hmm. Ah. E, belgül bir dengelde geldi. Tanıp bilgi, bir tanıp bilgen kişi senen çoğacının gün sözlerini okan kişisiz. Al kitap yazgan kişisiz. Hmm. Demek evet. sizde de İslam'da sizge özüne gerek bulan İslam cönünde, İslam dindeki, İslam dindeki çünkü de var da. <laughs> <laughs> мына азыр дагы бир Бұл сизгет тактайлы бул көпчүлүк үчүн керек суроо да бул керек учур да жина денесине кирген жин кирген адам жин кирген адамға адам көбүнчө мынабул кредит алгандар болот экен да банктан кредит алгандар ошол ошонун түрткүсүндө ала ошоо ошон кредит алгандар көбүндө ошо жин кирип калат экен да жин кирип калат экен мен билбедим ал кандай статистика экен ошол эми мындай сураштырганда эми көпчүлүктөн ушунун пикирин угуп жүрөбүз да бул атайын банкта иштегендер ошондой кылабы экен жинк жок андай эмес баягы кредит алган кредитин төлөш маселе да ал килет деп ошону ойлонуп жүрүп ошол көпчүлүк ошо жин киргендер көпчүлүгү ошол ошол иштеге менбаягы булагын айт сөз сөз л сөздү түшүндүм шашпай туруп ал жин киргендер эмес жин кире турган мезгил бар да оору кире турган мезгил бар мен өзүм ковид менен оорудум да ковид менен ооруганда менде эмоционалдык мынандай болуп кетти эмоционалдык жыйырманчы жылы президент жээнбеков кеткенде мен эмоционалдык немеге түштүм шашыл ошондо неме вирус кирген да ага чейин мен корккон эмесмин ковидтен да корккон эмесмин жуккан эмес эми эми жин качан кирет дегенде адамда эмоционалдык кыйналуу болгондо эмоционалдык жанагыдай секирүү болгондо өйдө ылдый болгон өйдө болгондо мына ошол акчасын төлөй албай калганда эмоционалдык жактан неме болот да ошондо жин кире турган болуп калат да түшүндүңүзбү адамга hmm. кире турган защитасы жоголот жин кире турган защита жок болгондон кийин жин кирет жиндер ушу жүрөт да эми hey, молдолордун айтышына караганда hmm. ислам аалымдаада азыр hmm. мисалы жер планетасында сегиз миллиард калк болсо ошол ислам аалымдар айтат да бул сөздү сегиз жүз миллиард жин бар дешет сегиз жүз эми анысын билбейм ал мен жинолог емеспін да эми билбеген нерсегемен аралашпай эле туруп турайын эми сизге біздің сиз болған болгон аяғына да аягына чыгып баратат акыркы мүмкін ошоны біздің ошол маегибизди көрген ұққандар сіз жөнүндө қызықтар болса сіздің қандай бир психологияык кызматыңызга муктаж боло турган болсо ал сизди каяктан табады телефонды сіз уже берип турасыз табат ошол анда ошол алги ютубка жазып жазып коюп коебуз сиз биздин ошол урматтуу маба көрсөтүүнүн көрөрмандары насип а радиосунун угармандары биздин стротип программасындагы программасы бүгүн медициналык психология бөлүгү боюнча биздин конокко психологиялык маселелер же болбосо психологияк жардам боюнча кыргыз мамлекеттик университ ишеналы арабаев атындагы кыргыз мамлекеттик университетинин психология кафедрасынын доценти мырзаев маматали султанбаевич конокто болду сиздин биздин чакырганыбызга келип өтө кызыктуу анан жалпы эл журт үчүн пайдалуу маегиңиз үчүн сизге ыраазычылык айтабызала алла таалам сиз чың ден соолук узун өмүр берсин дайыма аллах жараткан алланын рахматына алып жүре бериңиз ушуну бүгінгі бүгүнкү аяғына шықты. тағы келергі жұмада жумада көрүшкөнгө чейин аллах сыңар, аман эсен болуңуздар